Ар бир мамлекеттин сыймыктана турган жерлери бар. Көп касиеттүү жерлерибиздин бири түштүк жергесинде жайгашкан. Өлкөнүн түндүгүндө жашаган же сырттан келген меймандар болсо, ага ашуу ашып жетиши керек болот. Табияттын сулуулугуна суктанып бара жатып, ашуунун кандай бийик жана кооптуу экенин деле сезбей каласың. Жол жүрүп баратып, бир эле учурда 4 мезгилди көрүүгө болот. Асман тиреген тоолордун чокулары 7000 метрден ашат. Ашуу бир караганда сойлоп бара жаткан жылаандай чубалжып, 3000 метрге бийиктикке жетип, андан Фергана талаасына түшөт. Дээ чокудагы мөңгүлөр күнгө чагылышып, көздү уялтса, тоонун этектери кызгалдактарга толгон. Айтор Алатоонун кооздугун айта берсек, сөз жетпестир. Биз сөз кыла турган касиеттүү жер дагы бир өзгөчө тоо жөнүндө болмокчу. Ал Ош шаарынын чоң ортосунда жайгашкан Сулайман тоо. Бул тоону эл ичинде касиеттүү, көп сырдуу ыйык тоо деп айтышат. Тоонун Сулайман пайгамбарга кандай тиешеси бар? Кандай касиеттер үчүн биздин мамлекеттен биринчилерден болуп ЮНЕСКО дүйнөлүк мурастарына катталган эстелик болгон? Эмесе сөз башынан болсун. Акбура суусунун сол жээгинен орун алган Ош шаарынын так ортосунда жалгыз турган тоо Сулайман тоонун тарыхына токтолсок, тоо 16-чы кылымга чейин Баракух деп аталып келген. Кыргыз тилине которгондо сулуу тоо дегенди билдирет. Биздин ата-бабаларыбыз жер суунун аттарын койгондо жөн жерине коюшкан эмес. Мисалы, Акбура дарыясы турат. Бул ошол Кичалай тоолорунан ошо мөңгүлөр агып түшүп, мөңгүлөр эригенде ошо бурган шаркан тунук суулар түшүп, анан ушуну ак буро окшоп чыккан. Ал эми 16-чы кылымда дагы жашап өткөн улуу инсанды билебиз, Захириддин Мухаммед Бабур. Бул улуу ойчул, улуу Могол империясын негиздеген киши өзүнүн Бабурнаме деген эмгегинде биздин тоону Сулайман тоо эмес, Баракук деп айткан. Тоонун деңиз деңгээлинен бийиктиги 1176 метр. Узундугу 3 километр. Туурасы 2 километр. Тоонун 5 чокусу бар. Баратак. Мында 15-чи кылымда жашаган акын, тарыхчы жана ойчул Захириддин Бабурдун чакан үйү жайгашкан. Шортак туздуу чоку дегенди түшүндүрөт. Рушантак жарык тоо деген маанини берет. Эртак эрге окшош тоо жана Гекилик учар, чокунун түндүк капталы көрүнүшүнө жараша каттама таш деп да аталат. Дүйнө жүзүндө кеңири тараган 4 ишеним бар. Алар ар заманда адамдардын ишеними аркылуу муундан муунга өтүп, ушул күнгө чейин сакталып келе жатат. Ошол 4 ишенимдин экөөсүндө бир пайгамбардын ысымы айтылат. Христиандар аны Соломон деп айтса, исламда Сулайман пайгамбар дейбиз. Биз сөз кылып жаткан касиеттүү тоо дал ошол пайгамбардын атынан аталып калган. Уламыштардын биринде айтылгандай, Сулайман кол баштап баратып, аталган тоого жеткенде, «Хош, жеттик» дейт. Мындан улам ал конгон жерден шаар пайда болгон деп эсептешет. Сулайман тоонун жанынан шаркырап аккан Акбура суусунун да бир нече аталыштары болгон. Кушандыктар сууну Ош-Хо деп атаса, түрктөр Хош-Суф, Хош-Укус, Хош-Сай деп атагандары айтылып жүрөт. Албетте Сулаймандын атын ар убакта ар түрдүү легендаларда бир кадимки Инжил китебиндеги Соломон падышасы менен пайгамбар менен мусулмандарда Сулайман пайгамбар менен байланыштырып келатышат. Отко табынуучулардын зороастризм динин негиздөөчүсү
Zaratustra'da özünün ıyık kitabın Dal ushul Sulayman toonun üngürlöründe jazgan degende ulamıştar aytılıp jürüt. Mundan ulam Sulayman to otko sığınuuçulardın bayırkı mekeni bolgon eken dep bojomoldo sok bolot. Zoroastristler oşol jerde jılına eki jolu toptolup legende boyunca oşol jerde öz kudayına sığınğan ar türdüü sığınlardı ötkörgönü maalımda. Sulayman paygamber turalı aytılgan ulamıştardın bir özünde mınday delet. Salomon akılman bola turgan nerseni aldın ala tuygan. Gerek bolsa bardık can canuvarlardın tilin bilgen adam bolgon. El arasında kasiyeti var insan katarı, kadır barkı jogoru bolgon. Anın akılmandığı jana geng peyildik üçün kuday 500 cin zorgo götürüp jüre turgan taştan jasalgan tak belek kılat. Paygambardın buyruğu menen jindir taktı kaydadır alıs çaktarga alıp jönöşöt. Uç kıyırsız dünyanı tegerenip uçup jürüp, akırı akkar gök muzduğu toğlordan ötüp, abası taza, geng talağa alıp gelişed. Paygambar, mına oşol jerdi gül zarluğu jerge aylantkısı geled da, jinderdi hoş dep toktotot. Hoş, hoş dep kaytalap, jinder kudaydın bilegin jerge koyuşad. Бирок алар токтогон жерде суу жок болгондуктан пайгамбар жиндерге мөңгүлөргө кеткен жолдогу тоскоолдуктарды жок кылып, дарыяга нук салууга буйрук берет. Ошентип, Ак Буура дарыясы пайда болот. Сулайман тоонунда деле, Ош шаарында деле өзүнүн мындай 3 доору бар да. Биринчиси Çüs madaniyatı деп коёбуз. Çüs madaniyatının mezgilinde Sulayman to kadimki oşo eng algaçkı adamdar jaşagan üylördün kaldıktarı turadı. Bul ekincisi oşol эле mezgilde Çüs madaniyat mezgilinde bayırkı Dava mamleketi деген болгон. Bir uakta tağırağı aytkanda bizdin zamandın birinci kılından algaçkı jıldarında жана Давандыктар менен Кытайлар согушкандан Дава мамлекетинин саясий борбору дал ушул Ошко которулгандагы ошого байланыштуу Сулайман то дагы бир ошол мындай улуттуу көпчүлүк сыйынуучу ыйык жерге айлангандыгы маалым. Таш бетине чегилген сүрөттөр, петроглифтер дал ошону тастыктайт. Тилекке каршы көпчүлүгү жоголуп баратат. Бирок ошентсе дагы бул алардын кийинки муундарга калтырган эстелиги. Биздин Сулайман тообуздун эң мына айтканда баалуу эстеликтеринен бири таш бетиндеги жазуулар болуп саналат. Бул илимий тилде петроглиф деп да айтылат. Жалпысынан окумуштуучу изилдөөчүлөр Сулайман тоодо 400'дон ашуун таш бетиндеги жазууларды табышкан. Тоодогу жазуулардын дагы бир өзгөчөлүгү бул өмүр дарагы деп коет. Бул дарак дагы өзүнчө жашоонун символу. Бул тамырлары бул өткөн дүйнө. Bu azırkı dünya, cana bu asmandağı yaşı ödep üç bölükü bölüşkün. Bunday daraklarının forması dağı Sulayman Toğ'da evvel köp kezdeşed. Bu to, sayın uçlardın mekeni desek de olut. Adegende otko tavın uçlar, ıyık deve septirse, giyin tengirçilerden işenimi güç algan. Andan son İslam dini, bu laymakta geniri taray baştaydı. Arap bulaklarında, 8-ci kılımda İslam dini Orta Aziya'ya jayılgan mezgil turalı aytılganda Sulayman Toğ turalı aytılat. Bul çölkömdün ötü ataktuuluğa jetişkeninin sebebi Kaşkardan Samarkandka çeyinki Soğda tüyününün negizge çordonu bolgon Jibek jolunun boyunda jaygaşkandıktan abdan güldöp önügüge jetişken. 8-ci, 9-ci, 10-ci kılımdarda bul jol arkılığı ötkön Arap Перс саякатчылары жергиликтүү элге жакшы маданиятты калыптандырышкан. Сулайман Тоо бир нече тарыхый этаптарды башынан кечирген. Чыңгыз хандын аскерлери басып алгандан кийин Ош шаары Тимурдун империясынын курамына кирген. Тарыхый маалыматтарга караганда шаар дубал менен курчалган. Анын 3 дарбазасы болгон. Башкы мечит жана борбордук базар Ак Буура дарыясынын жанында жайгашкан. 1456-60 жылдары азыркы Кез Казган областы Булут тоонунун айланасында ошол кезде Алтын Ордо 6га бөлүнүп кетет.
Ош бир канча убакытка чейин Бабурдун империясына таандык болгон. Кийинчерээк улуу ойчул Моғол империясынын негиздөөчүсү акын жана тарыхчы Захриддин Мухаммед Бабур Бабурнама деген китебин Сулайман тоодо өткөргөн балалыгын эскерип минтип жазган экен. Менин үжүрөм кырда болгондуктан Ош талаасы туш тарабы менен алакандай болуп көрүнүп турган деп жазыптыр. Ош Орус падышасынын аскерлери тарабынан каратылганга чейин Кокон хандыгынын курамында болгон. Андан кийин Сулайман тоону Кичи Мекке деп да айтып калышкан. Айрым маалыматтарда Сулайман тоого 366 пайгамбар келип сыйынып, атайын ушул жерде жашаган деп айтылат. Сулайман тоонун тегерегиндеги 100ге жакын майда мавзолейлердин болгону ыйык пайгамбарлардын жашаганынын ушул жерге көмүлгөнүн далили деп жүрүшөт. Күмбөздөрдүн бардыгы кудай жок деген атеизм доорунда талкаланып жок болгон. 16-чы кылымдан кийин Баракух тоонун аталышы Сулайман пайгамбардын Инжилдеги Соломон аты менен байланыштуу болуп калган. Анын аталышынын этимологиясы боюнча түрдүү маалыматтар айтылып, окумуштуулар бардыгына ылайыктуу бир чечимге келе албагандыктан азыркыга чейин аталышы талаш тартыш бойдон калууда. Сулайман тоого сыйынгандардын аягы 20-чы кылымда совет доорунда да суюлган эмес. Кудайды жок деп таңуулаган заманда канчалаган мечит, мавзолейлер талкаланган учурда да Ферганадан, Намангандан, Андижандан, Худжендтен бери элдер агылып келип, сыйынып турган. Бирок тилекке каршы вагында эл сыйынган ыйык Сулайман тоонун баркы төмөндөп, бүгүнкү күндө жөнөкөй туристтик гана жай катары каралып калды. Ош Борбордук Азиядагы байыркы шаарлардын бири. Азыркы Кыргызстандын экинчи борбору. Бүгүнкү күндө да Ош 2500 жыл мурдагыдай эле Борбор Азиядагы эң чоң базарлардын бири бойдон калууда. Баракух тоосу менен бирге байыркы Ош шаары тууралуу эскерүүлөр цивилизация жаралгандан бери биздин заманга чейинки 3-чү кылымдан бери табылган. Болжол менен ошол эле убакта планетадагы эң байыркы шаар Рим пайда болгон. Ошол үчүн биздин Ошту Рим менен бир курактагы шаар деп аташат. Ош шаары бул 9 жолдун тоомунда жайгашкан. Чыгышта Кытай болсо, батышта Рим империясынын ортосундагы Жибек жолунун боюндагы эң маанилүү шаар, кербендердин шаары болгон. Чоң ортосунда Сулайман тоосу жайгашкан касиеттүү шаар миңдеген жылдар бою географиялык жайгашуусунан улам Фергана оазисинен Кашкарга чейин Улуу Жибек жолунун транзиттик шаары болгон. Жергиликтүү тургундар, саякатчыларды, кербенчилерди жана соодагерлерди тейлешкен. Сулайман тоо байыркы Ош шаарынын символу. Ош шаарын Сулайман тоосуз, ал эми Сулайман тоону Ош шаарысыз элестетүү кыйын. Бул тоонун өзгөчөлүгү карт тарыхты ичине батырган тарыхый музей болуп эсептелингени. Ош шаары өлкөнүн экинчи борбору деп бекеринен аталбаган. Себеби бүгүнкү күндө расмий түрдө шаарда 335 миңдей киши жашайт дегени менен иш жүзүндө эки эсеге көп адамды кучагына батырат. Шаарда кыргыздар менен өзбектер калктын басымдуу бөлүгүн түзсө, калаада орус, татар, тажик жана уйгур элинин өкүлдөрү да турмуш кечиришет. Сырттан келген меймандар туристтер үчүн ириде көрсөтө турган сыймыктуу жерлердин бири Сулайман тоо болгондуктан Ош шаарына жылына 20 миңдей туристтер келип турары маалым. Биз Жалалабад областына караштуу Алапка районунан келдик. Hi, I'm Serena from Singapore and my husband Marcus from Switzerland. I came from South Korea. Ош шаары кербендердин шаары болгонун бүгүнкү күндө да далилдеп турат. Себеби сырттан келген меймандарды саякаттап келгендерди алгач базарга барууга чакырышат. Оштун базарынан жергиликтүү дыйкандардын эмгегинен жаралган дүйүм жемиштерди, улуттук баалуулуктарды, даңазалаган кол өнөрчүлөрдүн эмгектерин, этникалык стилдеги буюмдарды, кийим кечелерди сатып алууга болот. Ош шаарында жашаган
көптөгөн жергиликтүү усталар өз кесибин аталарынан мурас катары алышкан. Алар бул өнөрлөрүн жерге калтырбай аздекте билет тим болбостон, дүйнө элине жайылтууга зор салым кошуп жатышат. Элдин каада салттарды карманганы, ата бабаларын жогору урматтаганы чыгыш менталитетине мүнөздүү десек болот. Ош шаарын миңдеген жылдар бою изилдеген тарыхчылар баары бир ооздон бул шаарды тогуз жолдун тоому деп аташат. Себеби бир канча жолдордун кесилишинде жайгашкан. Түркүн элдин башын бириктирген ырыс кылуу жер. Ош шаарынан батышка карай кеткен тарапта бийик тоолор, ашуулар жайгашып, аба ырайы кескин салкын болсо, чыгыш тарапка кетчү жагында күндүн ысыктыгы мээ кайнаткан чөл зоналарынан турат. Ошондуктан кербендер сөзсүз түрдө кут төгүлгөн жерге токтоп эс алып, минип бара жаткан аттарына, төөлөрүнө жем суу берип, күч топтоп алып, жол уланткан шаар болгон. Сулайман тоо бул табигый маяк. Тээ-тээге байыркы дүйнөлөрдө, орто кылымдарда Кытайдан бул жакка келген соодагерлер, бул жактан Кытайга кеткен соодагерлердин негизги табигый маяк болуп дал ушул Сулайман тоо эсептелген. Биздин баягы түштүк региону Фергана өрөөнүнө киргендиктен бизге мына ушу Кокунга чейин Фергана өрөөнү болуп эсептелинет, Өзбекстан менен Кыргызстанчы Ош тарап. Ошон үчүн Өзбекстандан ушу Буданын айкели чыккан. Ыйык тообуз башынан төрт дүйнөлүк диндин пайда болушун, өкүм сүрүшүн баштан кечирип атат. Караңыздар, зороастризм, буддизм, андан кийин христианство, ислам. Сулайман тоо баштан кечирген бир топ этностарда болгон. Түрктөр, давандыктар, сарттар, ирандыктар, кыргыздар, кытайлар, монголдор. Ошол Арапес булактарында Сулайман тоо Ош байыртадан кыргыздар мекендеген аймак экен, жер экенин да баса белгилеш керек. Сулайман тоого перзент көрбөй, балалуу боло албай кыйналган үй бүлөлөр азыркы күндө да зыяратка барышат. Андай бирөөлөр үчүн тоодо атайын ниет кылып, сыйгаланып түшө турган жерлер да бар. Мисалы, карап көрүңүз, азыр жогорку зороастристтердин үңкүр, эки үңкүрдү көрдүңүздөр да. Идея боюнча алар ал жерде негизинен отко сыйынуучулардын храмы болуш керек. Анын ыйыктыгынын эң башкаты болгон жана байыркы адамдардын издери калган жерлер. Ошону жакшы сактай албай атабыз. Көп сүрөттөр жоголуп баратат. Ал жерде карап көрсөңүздөр, тиги кийинчерээк Европада табуу таңас алып аткан Европадагыдан мурда бизди тартып калган сүрөттөр бар. Ошол эле күн баштуу адам. Андан кийин бизде Сулайман тоодо да лабиринти дагы бар. Бул дагы дүйнөнүн бүгүнкү күнгө чейин чечилбеген бир табышмак. Тилекке каршы Кудай тааныбаган 70 жыл, тактап айтканда совет доорунда кол тийгиз болуп корголуп, сакталып келген тообузду 30 жылга жетпеген убакытта бузуп, бурмалап баратабыз. Вандализм көбөйүп кетти. Маданий мурас болгон жерге андай бурмалоого аны жоопко тартыш керек. Сулайман тоону ЮНЕСКОнун маданий мурастардын тизмесине киргизген касиеттүү жерибизди ыйык тутуп, кастарлап, кийинки муундарга өткөрүп беришибиз керек. Сөзүбүздүн соңунда айтаарыбыз туура. Эгемендүү Кыргызстаныбызда биз сыймыктанып, келечек муунга мурас кылып бере турган укмуштуудай жерлерибиз көп. Бирок түштүк жергесинде жайгашкан Сулайман тообуздун орду өзгөчө. Сулайман тоо Кыргызстандын кадимки табигый, тарыхый, диний, маданий жана рухий баалуулуктарына ээ деп айтсак болот. Демек, ушундай касиеттер үчүн ЮНЕСКО дүйнөлүк мурастарына катталган. Биринчи мамлекеттеги эстелик болуп жазылган биздин касиеттүү ыйык Сулайман тообуздун кадырына жетели.